İşker mamlekettin sosyalık ekonomikalık durumuşundağı maanilüü negizgi faktorlardın biri. Alar tüzgön jumuş orundarı tökkön salgı ölkönün öndügüş üçün övölgö. Antip ak niyet iştegendirgen mamleket koldon gelgen gömögün görsötüp, şartın tüzüp, korgop bergenge dayar. Mınday sayasat buga çeyin bolu bele kele jatat. Kırgızstanda işkerlerge, инвесторга түзүлгөн шарт болушунча лаялдуу. Насыялык колдоо, салыктык жеңилдиктер кеңири каралган. Азыркы учурда коомдун талкуусунда болуп жаткан ККМ маселеси деле ишкерлерге карата жеңилдиктердин бири. Өкмөт тапканына жараша салык төлө. Жылдык айлантуу 8 миллионго жетпесе жөн эле кой деп чакан бизнести колдоп жатат. Бирок миллиондорду айлантып, итке сөөк ыргыткансып айына 5000 сомду салыкка берип көнүп алган көпөстөр буга каршы болууда. Коомда муну айдан ачык түшүнүп турат. Сергек акыл менен караган ар бир адам өкмөттүн азыркы аракети ачык айкындык, салык адилеттиги үчүн жасалган кадам экенин түшүнөт. Күрүштүн аркасы менен күрмөк суу ичет болуп, ККМ-ди пайдаланып, элдин маанайын башка нукка буруп кеткиси келген күчтөр да жок эмес. Президент бул аптада өлкөдөгү эң ири базарлардын бири Дордойго барып, ишкерлер менен жолугушту. ККМ-дин айланасындагы жагдай боюнча маек берди. Базардын ээлери ижара акыны арзандатты. Бул маселе боюнча кесиптешим Акмарал Сабатар кенен айтып берет. Салык тутумундагы реформалар дагы жарым жылга жыла турган болду. Мамлекет башчысы бул жаатта жети өлчөп бир кесүү чечимин кабыл алды. Өтүп бара жаткан аптада президент Садыр Жапаров Дордой базарына барып, анда ишкер соодагерлер менен ачык сүйлөшүп, мүдөөлөрүн укту. Чогулгандарда мүмкүнчүлүктөн пайдаланып болгон толгон дооматтарын айтышты. Соодагерлер салык кызматы киргизген көзөмөл кассалык машинелерди, товардык транспорттук коштомо кагаздын электрондук түрүн жана электрондук эсеп фактураны колдонууга каршылык билдиришти. Айтымдарында алардан кыйынчылык тарарбын болууда. Мамлекет башчысы салык реформаларын уактылуу жылдыра туруу чечимин кабыл алганын айтты. Ага чейин президент базарлардагы нааразычылыктарга байланыштуу жумушчу комиссия түзүп текшерүү жиберген болчу. Июлга чейин мен айттым, кандай иштеп атса токтотуп тургула. Ушул бойдон иштеп турсун дедим, анткени салыкчыларыбыз өзүлөрү даяр эмес экен бүгүн. Мен кечө билдим муну. Салыкчылар өзүлөрү даяр эмес. Салык тутумундагы ККМ, ЭТТН сымал жаңылыктар бир топтон бери эле акырындан киргизилип иштеп баштаган. Бирок ошол убакта ишкерлер патент менен да иштеп жаткан. Ал эми жаңырган жылдан тарта соода ишмердиги үчүн патент таптакыр жоюлуп, ишкерлер толугу менен ККМ-го өтүшү керек болчу. Бирок соодагерлердин айтымында бул бир топ түйшүк жаратууда. Ошол эле убакта соода жайлардагы контейнерлердин ижара акысы асмандап кымбаттап, ал аз келгенсип соцфондко төгүмдөр түшпөй жаткандыгы тууралуу арызданып жатышты. Мен соцфондду 2010 жылга чейин төлөп жүргөнмүн. Бир күн да калтырбай. Муну жерде көп неме бар эле. Контейнер бар эле. Ушул контейнерде 180 сомдон соцфонд төлөйт элек. Мен колум күйүп больницага жатып калдым 2010 жылы. Барсам соцфондто эчтеке жок. Мен даже фамилиям жок. Мынакей мамлекетке эчтеке түшкөн жок ошол убакка чейин. Айласызда мынакей балдарын садикке берип коюп, 4 ишкер бир контейнерге тыгылып отурат. Себеби ал контейнердин баасы 18 000 доллар алды 6 айга. Мурда болуп келген соцфонддон жешкен, налоговыйлар өзүлөрү урдаган, бүгүн дагы налоговыйлар силердин патент менен калышыңарга заинтерес болгон. Эмне үчүн дегенде чөнтөгүнө көп акча түшүп турат. Ошол жерге барып патент алган сайын 500 сом, 1000 сомдон налоговыйларга таштап кетип турат. Мына мунун бардыгын биз жок кылабыз. Эртеби кечпи иретке салабыз. Мурунку мурда мисалы чиновниктердин бардыгы урдачу. Туурабы, туура эмеспи? Бюджетти сорчу. Ошол эле соцфонддон мына төлөнгөндөрдү баарын тең фамилияларын четке чыгарып коюп, өзү чөнтөгүнө салып алчу. Өлүп калган кишилерди соцфонд алып атат деп, пенсия алып атат деп туруп, алардын акчасын жечү. Силердин төлөгөн салыгыңарды көрсөтпөй жаап жашырып, муну жечү. Ушунун бардыгын 2 жылда тазалап бүттүк чиновниктерди. 100% деп айта албаймын, бир 85-90% тазалап бүттүк. Дал ушул салык жана бажыдан чогулган каражатка социалдык объектилер курулуп, пенсия менен социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү көбөйтүлүп, эмгек акылар кескин жогорулап жатат. Налог төгүү бул милдет да. Мамлекет төккөндөр бул патриоттор. Бул эң элементардуу бул жарандык, жарандын патриоттун да кыла турган иши да.
Biz de patriotlu silemden sözümü ayıp koyulandan gelin arkasında hiç yok da. Sen ayda otkan, maşına ayda otkan, taksi kılı otkan, başka kılı otkan yol dorun. Oşol nalıktan salınadı. Balların arasında bilim veri otkan, mekteplerin toluk, kamsız doğusu, muğalimlerin aylıkları, başka. İçki, sırtkı, koğupsuzluk. Memlekettiğin çoğun sistemada. Oşolun bağırdığın kamsızlar için söz sürdü. Bulak bol şeydi, karşı bulak bol şeydi. Çet çaka çıkmağın adam yok. Барыс чет жактар барып келип атышат. Чет жактарлардын жакшы жашоосуна суктанып келип атабыз. Алар кайсыл жактан болуп атат? Налогтон болуп атат. Налогту 50%'ден төлөгөндөр бар. НДС-тери 27%'ден төлөгөндөр бар. Кыргызстанда эң аз ставка. Но тем не менее мы этого пока не хотим. Конечно, бизде негизи элди өзүн өзү багып жүрөт да элчи. Действительно бардыгы кредитте. Эл өзүн өзү багып жүрөт. И в плане того, ошон үчүн элдерге жардам берүү үчүн өкмөт дагы бир упрощённыйраак налогтор менен акырындап плавно өтүш керек деп ойлойм. Бүгүнкү күндө налог төлөш деп ойлойм, анткени деген башка шаарларда, башка заграницаларда налогту элдин баары төлөшөт. За счёт налог тун эсебинен биздин Кыргызстаныбыз өнүгөт деп ойлойм. Жолдорубуз жакшы болот, шаарларыбыз өнүгөт деп ойлойм да. Жарым жылдан соң салык реформалары бир тараптуу так кесе белгилүү болот. Өлкө башчы айтканда, ишкерлердин бардык сунуштарын изилдөө боюнча олуттуу иштер жүргүзүлөт. Ошол эле убакта тургундар бул жаатта түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарыл дешүүдө. Налогтор текшерилген учурда кассовый аппарат менен тиги кассадагы акчабызды алып келиш керек деген дагы неме бар экен. Анысы бизге кыйын эле болуп атат да, бизди себебибиз күнүгө товар ала беребиз, кайра бере беребиз. Ошол учурда биздин кассадагы акчабыз менен кассовый аппараттагы акчабыз дал келбейт. Мен ойлойм, ушул июль айына чейин өкмөт тарабынан дагы, салыкчылар тарабынан дагы элге, сатуучуларга кененирээк, тереңирээк маалымат түшүндүрүп берет деп. Ошондон кийин эл арасында ошо сатуучуларда дагы маселе жаралбайт деп ойлойм. Ошол салыкчылар эл арасына жеткирүү керек, ушу ККМ аппараты кандай артыкчылыгы бар, кандай жакшы жактары бар, ошону жеткирүү керек да. Учурда өлкө аймагында 71 миңден ашуун ККМ аппараты иштөөдө. Бул соода сатыкты санариптештирип, таза иштеген соодагер менен салык кызматынын ортосундагы бардык боштуктарды жойгон аппарат. Бул кадам биринчи кезекте чакан бизнести бутуна тургузат дешет адистер. Патент албасын деп атабыз. Силер азыр 5 миң сомдон, 4 миң сомдон патент алып атасыңар да, жылына 50-60 миң сомго. Биз ошону да жойгула деп атабыз. Өлдөй жак, кедейлер байып алсын деп атабыз. Байлардан салык алалы деп атабыз. Жеке ишкердин товар айлантуусу мындайча айтканда басып аткан чектеринин бардык суммасы 12 айдын ичинде 8 миллионго жетпесе ал деген 0 деген ставка менен салык төлөйт. Эң биринчиден патент сумма төлөнбөйт. Экинчиден салык эч кандай салык төлөнбөйт. Үчүнчүдөн эң негизги бүгүнкү күндө биздин айрым салык төлөөчүлөргө көйгөй жаратып аткан маселе бул отчет тапшыруу. Отчет тапшырылбайт. Учурда базарларда, соода жайларында салык режими, анын түрү менен өзгөчөлүктөрү боюнча түшүндүрүү иштери жүгөрдүү жүрүүдө. Ошондой эле ири базарларда соода кылгандардын ижара акысы аз дегенде 2 эсеге чейин кыскарары белгилүү болду. Бул туурасында ОКМК төрагасы Камчыбек Ташиев мекеменин Аламүдүн райондук бөлүмүнүн жаңы имаратын ачып жатып билдирди. Дордой базарын мисал катары алсак, бүгүнкү күндө базардын контейнер ижарага алган сатуучулары контейнерди жайгашкан ордуна жараша ай сайын 7000'den 300 000 сомго чейин төлөшөт. Ошол базар ээлери ар бир контейнерден ошол 300 000 сомго чейин арендасын алып турушат. Ошол эле мезгилде ошол жерде иштеген сатуучулар, жөнөкөй сатуучулар бир жагынан налог төлөө, бир жагынан аренда төлөө, бир жагынан шарттар түзүлбөй, чындыгында аларга өтө кыйын болуп атат. Мына ошолордун жашоо шартыны, ошолордун иштөө шарттарын өзгөртүш үчүн өкмөтүбүздө аракеттер жүрүп жатат. Көп өтпөй эле министрлер кабинетинин салык реформасын колдоп, ишкерлердин каржылык жүгүн жеңилдетүү максатында бир катар соода базар комплексинин жетекчилери контейнерлер үчүн жер тилкелеринин ижара акысын 30%га дейин төмөндөтүү чечимин кабыл алышканы белгилүү болду. Бүгүнкү күндөгү мамлекет тарабынан жүргүзүлүп жаткан соода базарда иштеген соодагерлерди колдоо саясатын колдойбуз. Жана ошол базарда иштеген соодагерлерге жакшы шарттарды түзүп беребиз. Ошондой эле базарда иштеген соодагерлердин ижара акысын 50%га чейин түшүрүп бергенге даярбыз.
Налоги являются главным составляющим в развитии экономики и стабильности государства. Салык төлөө мамлекетти өнүктүрүүдө негизги багыттардын бири. Бул жаатта өлкө жетекчилиги тарабынан көрүлүп жаткан аракеттерди колдоп, кол кабыш кылуу максатында биздин администрация соодагерлерге ижара акысын 15-20% чейин төмөндөтүү чечимин кабыл алдык. Исходя в рамках поддержки предпринимательства. Биздин соода жай Ош базарынын аймагында жайгашкан жана тиешелүү тилкеде 60 соодагер иштейт. Биз өлкө жетекчилигинин салык саясаты жаатындагы баардык аракеттерин толук колдоп, ижара акыларын 30% арзандатып жатабыз. Бул өз кезегинде ишин жаңы баштаган ишкерлерге жакшы көмөк болмокчу. 15 000 сом төлөгөндөр азыр 12 000 сом, 11 000 сом төлөп калат. 5 000 төлөгөндөр 2,5 миң сом төлөп калышат да, 3 миң төлөгөндөр 1,5 миң төлөп калышат. Ушундай арзандатуу эмелер, ижаранын акыларын арзандатып атабыз. Эми биз да ишкерлерибизге ишенебиз, эми баягы бизде айтып аткан азык-түлүктү баягы дүн жана чекене айыл чарбасын сатып аткандан кийин бизде дагы баанын өсүшү, өзгөчө азык-түлүккө баягы көтөрүлбөт деген ниеттебиз. Ошондой эле соода жайларында инфраструктура жана коммуникацияны жакшыртуу боюнча да чаралар көрүлөт. Аймагына кошумча коомдук тамактануучу жайлар жана ажатканалар курулуп, жаңы автобус каттамдары да уюштурулат. Акмарал Сабатар, Эсентура Быкеев, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.